Кээ бирлер айтат го, мен жебестен, ичпестен кийдирдим, жедирдим, ичирдим балдарымды, өзүм эч нерсе кылбадым дейт. Жок, бул туура эмес. Сөздөн кетпешибиз керек, сөздөн жаңылбашыбыз керек. Биз себептерден кылып атабыз, Аллах берип атат. Кудум бизге айланган система, бизде ата энебиз учурунда бар эле, бизде ажаш бар элек, ушул система айланган. Арызды ким берип атат? Аллах Таала берип атат. Болгону биз жүгүрүп себептерден кылып коюп атабыз. Ошондой кээ бирлер мен жебедим, мен ичпедим, балдарыма жедирип ичирдим деп милдет кылат да. Анан кээ бирлер кыйкырат, бул дүйнө жалган дүйнө, адилетсиз дүйнө деп. Адилетсиздик кылып сизге не кылды дүйнө? Чоңоюп адилетсиздикти гана көрдүм, жалганды гана көрдүм дейт. Жалганды чөрөсүдө болсоңуз ушундай болосуз да өзүңүз. Чынчылдарды тапсаңыз, чындыкты эч талбаган адамдар бар. Акыйкат жолунан эч талбаган адамдар бар. Болгону чөйрөнү өзүңүз тандап алгансыз да. Ар ким өзүнүн чөйрөсүнө жараша ылгап түшүп калат. Өлгөн балыкты акырын деңиз сыртка чыгарып коет го, ошол сыяктуу өлүк болбош керек, тирүү болуш керек. Жандуу нерсени табыш керек бар. Ошонун жанында жүрсөңүз, албетте адилеттүүлүктү табасыз. Дүйнө адилетсиздик болгон, бул дүйнө адилеттүү, өтө эле адилеттүү. Күн өзүнүн учурунда чыгып атат, жер өзүнүн учурунда айланып атат, ай өзүнүн учурунда чыгып атат. Ар бир нерсе өзүнүн милдетин аткарып атат. Болгону сиз өзүңүздүн милдетиңизди аткарбай атасыз. Анан дүйнө адилетсиздик деп атасыз. Кудай берген буйруктарды аткарбайт дагы, анан дүйнө адилетсиз деп коет. Бул адилет